элдин акчасын ошентип саякаттап атышкан турбай, бул эми негизи туура эмес. Өтө чоң коррупциялык бир схема деп айтса болот да. Мына өздөрүнчө баягындай сыртка болуп аткан өнүгүү курстарына жанагындай катышыла турган баягындай симпозиумдарга өздөрүн жаздырып алып барып аларга катышпай эле кыдырып ойноп келип атышкан турбай. Бул деген эме? Булардын баардыгын төлөтүп ордуна койдуруп мындай жоопко тартыш керек го булар. Госслужащий он не должен как с семьей отдыхать. За свой счет, да, конечно, можно. Никто не запрещает. А вот өкмөттүн акчасына, мне кажется, это неправильно. Аларда бир основание керек болуп атыр да. А мындай кеткенде деген эл туура түшүнбөй калат деп ошондой прикрытие менен барып атышат да. Мамлекеттин эзөөнөн барган аларга жакшы да. Өзүнүн акчасын кетиргенден бөлөк. Ал чиновниктердин эмеси да, ал дайыма эле өзүнүн акчасын кетиргиси келбейт да. Элдин эмгегинен өзлөрүнүн кызыкчылыгы үчүн жүргөн эмелерге тыюу салыш керек. Себеби канча адамдар ден соолугу үчүн бир сом таба албай кыйналып жүрөт. Алар чаякаттап өкмөттүн акчасын жоготуп атат. Ошол акчаны керек болсо мектептерге, врачтарга, мугалимдерге бериш керек. Чоңдорубуз билбейми эмнени ойлоп атат. Ну неправильно работу ведут наши чиновники, вот так что ли? Вот так, я так думаю. Я тоже всегда так поражаюсь этим. Бул менин оюмча жеке оюм, бул туура эмес го деп ойлойм да. Себеби ар кимдин өзүнүн эмеси бар, мээнет кылыш керек, эмгек кылыш керек дегендей. А бюджеттин акчасы бул, Кыргызстан акчасы бул, общий элдин акчасы да.